Документтер эмнеге керек? Тонировкага разрешенияңызды текшерейинчи. Документтенби? Техпаспорт текшеремби? Номер карточка бассаңыз эле чыгат. Техпаспорт берип турсаңыз, текшерем. Туруңуз. Жок, мынаны алып. Правамды эмне кыласыз, айтсаңыз? 2024, 11-айга чейин экен, а? Разрешение. Ооба. Мына болбойт да мына. Болду. А? Билесизби ушуну? Жок. Билбейсизби? Праваны алып коесуз. Протокол түзүп бересизби ошондо? Ооба. Мына эки боковойуңузга бар экен капталыңызда разрешенияңыз. А бирок мына мүмкүн эмес мына. Болду. Бул жакка мүмкүн эмес деп атат. Бул жакка мүмкүн. Мына алдындагы мынаңыздагы ачыкча түшүрүп алгансыз. Мына жак ашыкча түшкөн. Бул жак канча болуш керек, билесизби? Мына. Ушул документчелик болуш керекпи? Мыйзамда кандай жазылган? Мына ал жерде өзүнүн, мына лобовойдо билесиңерби? Мындай өзүнүн эмеси бар. Ооба. Ошолго чейин да силер. Ошол мындай ушулга чейин деген эме барбы? Мыйзам. Өзү мынага алдына вообще чаптаганга мүмкүн эмес өзү тонировка. Чапталган эмес го. Мына турбайбы тонировка? Жок, до конца чаптаганга мүмкүн эмес. До конца чапта Мынага дагы мүмкүн эмес. Барбы ушундай мыйзам? Ушул 194-берене, 3-бөлүмүнө карасаң. Болду. Протокол түзүп бере бериңиз анда. Мен муну сурап анан чаптагам да дегеним. Бул жакты. Кимден суранат? Кандай дейсиз? Мына жерде сыйрыйсыңарбы? Мынаныбы? А. Неге? Сыйрыш керек да, бул мүмкүн эмес. Болду, азыр чалайын. Мына лобовойдун өзүнүн. Мындай билесизби, мына жерде мындай Билем, билем. Ооба, билем. Ошол жерге чейин өзү мына көрдүңүзбү, мына ийзип турат. Ошо эмне жерден ашкандан кийин уже болбойт да баягычы. Сиз кимден сурадыңыз буну? Точно болбойт да азыр, а? Ооба. Анда ушуга протокол түзүп бере бериңиз сиз. Ушугабы же ушуга, экөөнү. Мына карасаңыз. Мен түшүндүм, ака, сизди. Ооба, түшүнүп атам. Ооба. Түшүндүм мына. Ооба, Айтып атасыз да ушул. Эмнеге чейин деп атасыз? Баягы өзүнүн жашыл көк болот го, ошону айтып атасыз. Ооба. Түшүнүп атам мен сизди, ака. Ооба, түшүнүп атам деп атам. Болду, ака. Мынага азыр уруксат жок дедиңиз да, туурабы? Уруксат барбы? Эки боковойгочу? Жок, эки боковой эмес, мынага азыр жок дедиңиз го. Кайсы? Мынага, мына кичине форточкага. Форточкага, ошо боковойго кирип атпайбы бул? Бая эмне дедиңиз, бая болбойт дедиңиз го мынага, ака, стенка кылам деп. Ооба, ошо. Ну, размерин. Жок, азыр болобу, болбойбу? Мына размерин кичине ичке коюш керек эле да. Жок, мынау даже размери мына эле меники. Мына эле. Ооба. Сыйрып мен өзүм Кичинерттиңерби? Мен өзүм жеке сыйрып койдум да муну. Просто. А то бул Өзү мынанчалык мыйзамсыз окулат да, сен айткан мынандай болуп турат го. Азыр ушул мыйзамдуубу, мыйзамсызбы, ошону айтсаңыз, аке. Мына өзү ошол өзүң айткандай кичине мына кичинертипсиң го. Ал жака вообще чаптаганга мүмкүн эмес лобовойгочу. Мынага тонировка чаптаганга мүмкүн эмес, туурабы? Ооба, лобовой. Лобовойго. Болду, демек. протокол түзүп бере бериңиз, аке. А мына өзүнүн размери бар да мунун. Ушу размерде өтпөш керек, мына көрдүңөрбү? Жок, мен түшүндүм. Азыр ушул мыйзамсыз болсо эгер, сиз протокол түзүп бере бериңиз, мен Макул эмесине кол коем, ону чечебиз да анда. Бери, мен кармап турайынбы? Жок, болду. Азыр. Болду. Уруксатпы? А? Көрөйүнчү азыр. Нен? Тартып алайынчы, а? Тонировканы? Ы. Неге? Мына карасаңыз. Мына изин көрдүңүзбү? Ненин изин? Мынаны? Ы. А? Ошол жерге чейин да. А, мынанын изин деп атасызбы? Ошол. Болду. Мен ооба, эч неме деген. Эме, ошону ал сизге ошону сизди эскертип берем, макулбу? Ошону мынаны ушул жерге чейин басың, мына жерге чейин. Өткөрбөй. Кичине кыскартып коюң, болтурбу? Мына көбүрөөк түшүп калыптыр да мындай. Жок, кыскартпаймын. Мына турат го изи. Бул мындай да, мыйзамда бул чаптабагыла деген жери жок, чаптагыла деген жери да жок. Жок. Алдын өзү эмеде бар. Алдыңкы лобовой. Лобовойго до конца чаптаганга мүмкүн эмес, аны мен билем. Ал бул азыр мисалы мына жерге чейин чаптасам деле эчтеке болбойт. Кайдачы? Мына жерге чейин же болбосо любой мындай до конца чаптаганга болбойт да. Азыр мына жерге чейин чаптасам деле эчтеке болбойт. Жок, кандай, сиз өзү айттым го. Мына из турат го. А. Мына ошо, мына өзү, мына изи каратсаңыз, мына ошол жерге чейин уже чаптатсаңыз болот, мына жагына чейинчи. А бул жака, мына жерге чейин чаптасаңыз болбойт. Жок, мына жерге чейин деген жокмун, мына жерге чейин деп атам. Сизге эскертүү, макулбу? Ошону кичине эме кылып коюңуз. А эки боковойуңузда уже разрешение бар экен. Мынага баягы разрешение жок дедиңиз. Бар. Мен ал баягы кыялым, мына да эки боковойдо разрешение жок деп эле, ошондой кыялда мен мынага жок деп алып, кечирип коесуз, майлыбы? Стоянка кылам деп эме алдыңыз эле, убактылуу эле алдыңыз да. Кечирип коесуз, макулбу? Мен мынаны азыр мына эшикке кирип келет экен да, мыначы, мен ол кыялымда разрешение жок деп эле ойлоп алдым. Ал? Аны мына кичине кыскартып коюң бирок. Кыскартпайм бирок.